seksiyanın teması Kırgızstan'dagı eldik revolüsyalar, sebepleri jana natijalary. 2015-nji jylı 24-nji martta Бишкектеги Аларча резиденциясында 2005-чи жана 2010-чу жылдардагы элдик революциялар себептери жана натыйжалары аттуу темада илимий практикалык конференция болуп өттү. Конференцияга белгилүү окумуштуулар, тарыхчылар, мамлекеттик коомдук İşmerler, oşondoy ele koomçuluktun ökülderi katışıp, massalık malumat karajatları arkılu elge çağıldırıldı. Konferensiyanın jürüşünde 2005-ci jılı 24-ci martta, jana 2010-ci jılı 7-ci aprelde bolup ötkön sayasi okuyalarga Элдик революциялар деген аталыш берилип, анын себептери жана натыйжалары кеңири талкууланды. Конференциянын соңунда илимий негизделген резолюция кабыл алынды. Бүгүнкү лекциябыз ошол конференцияда кабыл алынган резолюциянын жана ошол конференцияда чыгып сүйлөгөн окумуштуулардын макалаларынын негизинде даярдалды. Тарых илиминде революция революциялык кырдаал түзүлбөйүнчө болбойт деген теория бар. Конференцияда чыгып сүйлөгөндөр ушул 2005-2010 жылдары болуп өткөн элдик революциянын алдында Кыргызстанда революциялык кырдаал болгон деген тыянакка келишти. Анткени революциялардын алдында Кыргызстанда революциянын болушу үчүн объективдүү жана субъективдүү себептер топтолгон. Негизги объективдүү себептердин бири ушу эки революциянын алдында саясий бийликтин башында турган күчтөр өлкөнү өзлөрү каалагандай башкара албай калган. Ал эми эл массасы мурдагыдай жашоону каалабай калган. Бул революциялык кырдаалдын негизги себеби ушул саясий окуялардын алдында болгондугу жөнүндө бир катар окумуштуулар чыгып сүйлөштү. Ушул аталган эки окуянын негизги себептери катарында конференцияда төмөндөгүлөр айтылды. Биринчиден, эгемендүүлүктүн жылдарында баш аламан жүргүзүлгөн реформалар эл күткөндөй натыйжаларды бере алган жок. Экинчиден, Кыргызстанда элдин жакырчылыгы жумушсуздук мурда болуп көрбөгөндөй деңгээлге көтөрүлдү. Элдин жакырчылыгынын күчөгөндүгү жөнүндө эл аралык эксперттер дагы изилдөөлөрдү жүргүзүп, эсенги мамлекеттердин ичинде Кыргызстан эң артта калгандыгын жазып чыгышты. Алардын маалыматы боюнча ушу эгемендүүлүктүн алгачкы 10 жылдыктарында Кыргызстандагы жакырчылыктын деңгээли көтөрүлүп, калктын 70%ге жакыны жакыр турмушта жашап калган. Революциялык кырдаалдын негизги себептеринин бири катарында ошол бийлик жүргүзүп аткан, мамлекетти башкарып аткан күчтөрдүн алсырашы
konstitusiyanı kayra kayra özgörtüünün natijasında mamleket özünün funksiyasını tak atkar albay negizinen prezidenttin jeke bilgi orunup kalgandığı oşul konferensiyada argumenter jana faktlar arkulu dalildendi. Ekonomikalık jana finanslık resurslardın bardığı ten bilikti uzurpasyalagan güçtördün kolun ötüp tağırağı aytkanda prezidentlerdin jana alardın üy bülösünün alardın tegeregindegi adamdardın koluna ötkön. Antkeni mamlekettik bilik ekonomikalık çöyrede, sayasi çöyrede, bardık çöyrede uşul korrupsiya özgöçü güç alğandığı konferensiyada belgilendi. Ex-prezidentlerdin tuğandarı, anın jakın adamdarı mamlekettik biyliktin organdarına, özgöçü sot biyligine dağı biyligişip özlörünün oylorun tan olay baştağandığın aytkan okumuştular boldu. Egemendülüktün jıldarında ötkön şaylolordun bağırdığı uşul doğuştardı satıp aluu jana şaylonun jıyıntığın burmalo menen ötköndügü köpçülükkö belgilüü bolgon. Mundan tışkarı elde narazı kılgan daha bir jağday bul Kırgızistandın ata-babalar kılımdardan beri saktap kelgen yerlerinin komşu mamleketlerge jeng içinen je açık ele satla baştaşı köpçülüktün narazılığın küçötkön. Ошол эле мезгилде Кыргызстанда ушул эки президенттин башкаруусунун аяк жагында ушул сөз эркиндиги, басма сөз эркиндиги дагы чектеле баштаган. Бийликтин сөзүн сүйлөбөгөн журналисттер куугунтук алынган. Өзгөчө экинчи президент бийликте турган мезгилде мамлекеттик бийликке моюн сунуудан баш тарткан оппозициялык күчтөрдүн айрымдары адамдар өлтүрүлө баштаган. Мына ушул сыяктуу окуялар элдик революциянын чыгышына алып келген. Конференцияда чыгып сүйлөгөндөр 2010 жылы 7 апрелде болгон элдик революциянын чыгышына түрткү болгон себептер катарында төмөнкүлөр көрсөтүлдү. Бийлик өзүнө каршы чыккандарды ачык куугунтуктап айрымдарын өлтүрүүгө чейин барган. Журналисттерди коркутуп үркүтүү, бийликти колдобогон гезиттерди, басылмаларды, телекөрсөтүүлөрдү жабуу иши жүргүзүлгөн. Мамлекеттик бийлик криминалдык чөйрө менен коён-колтук алышып кеткендиги дагы калайык калкка белгилүү болуп калган. Саясий бийликтин бир үй бүлө тарабынан ээлениши жана үй бүлөнүн байлыгын ар тараптан көбөйтүүгө, ар кандай жолдор менен көбөйтүүгө кылган аракеттер күчөп кеткен. Менчикти рейдерлик жол менен басып алуу өзгөчө экинчи президенттин бийлик жүргүзүүсүнүн учурунда күчөп кеткен. Ошентип Кыргызстанда авторитардык коррупциялык режим түптөлүп чыңдала баштаган. Конференцияда чыгып сүйлөгөндөр 2010 жылы 7 апрелде элдик революциянын чыгышына төмөндөгүлөр шылтоо болгон. Биринчиден, электр энергиясынын төлөмдөрүнүн 100%ке көтөрүлүшү, коммуналдык төлөө, жылуулукка төлөмдөр 500%ке көтөрүлүшү, чөнтөк телефондордун төлөмдөрүнүн көтөрүлүшү, коррупциялык схемалардын бардык чөйрөлөрдө күч алышы
Bu eldik revolüsyanın 7 aprelde çıkışına şıltov olgan. El adegende talas menen naarında götürülgön. 6 aprelden 7 aprelge karagan tünü оппозициянын лидерлеринин көпчүлүгү камакка алынган. 7 апрель күнү элдик кыймыл стихиялык түрдө башталып, Алатоо аянтына келген эл бийликти алууга ошо коррупцияланган бийликти жоюуга аракет баштаган. Мына ошол карама-каршылыкты тынчтык жолу менен сүйлөшүүлөр аркылуу чечип коюунун ордуна мамлекеттик бийликтин башында тургандар ошол тынчтык митингге чогулган элге каршы ок аткан. Мунун натыйжасында 78 адам курман болгон. 1000ге жакын адам, айрым маалыматтар боюнча 1500 адам жаракат, жарадар алышкан. Ошентип, ушундай тирешүүнүн натыйжасында, кан төгүлүүнүн натыйжасында Бакиевдин режими кулатылган. Бул режим кулагандан кийин Роза Отунбаева башында турган убактылуу өкмөт түзүлгөн. Кыргызстанда мамлекетти башкаруу ишин жоготуп алуу. Ал тургай эл аралык басма сөздө Кыргызстан мындан ары мамлекет боло алабы? Кыргызстан мамлекет катарында дүйнөлүк картадан жоголот. Кыргызстан ушул бөлүнүп, жарылып жок болот деген дагы талкуулар жүрө баштаган. Ушундай кырдаалда биринчи кезекте өлкөнү укуктук тартипке салуу, стабилдүүлүктү камсыз кылуу маселеси турган. Бул үчүн биринчи кезекте 2010 жылы 27 июнда жаңы конституция үчүн референдум өткөрүлгөн. Референдумда эл авторитаризмге каршы мамлекеттик башкаруунун ачыктыгы үчүн Роза Отунбаеванын өткөн мезгилдеги президенттиги үчүн добуш беришкен. Ошентип Роза Отунбаева оппозициялык күчтөрдүн лидери катарында жоопкерчиликти мойнуна алып, бир эле мезгилде убактылуу өкмөттүн төрагалыгынын жана президенттин милдетин аткара баштаган. Экинчиден, өлкөдө стабилдүүлүктү камсыз кылуу үчүн экинчи кадам бул 2010 жылы 10 октябрда өткөрүлгөн парламентке шайлоо болду. Парламентке болгон шайлоолордун натыйжасында парламентке оппозициянын өкүлдөрү дагы кирди. Мурдакы эки президенттин мезгилинде жоопту жогорку мамлекеттик кызматтарда иштеп жүргөн адамдар дагы парламентке депутат катарында шайланышты. Бул абал өлкөдөгү тирешүүнү жоюп, стабилдүү абалды түзүүгө түрткү болгон. Үчүнчүдөн, өлкө жаңы конституцияга ылайык президенттик башкаруудан парламенттик башкарууга өтүү жолун тандап алды. 2011 жылы 1 декабрда Алмазбек Атамбаев Кыргыз Республикасынын президентинин кызматына киришти. Анткени ал президенттик шайлоолордо шайлоочулардын 63,2%'nin doğuşun algan. Kırgız Respublikası'nın prezidenti ölkönü turuktu önüktürüğünün uluttuk stratejiyasını bekitken.
bu programmada ölkünü önüktürüğünün, reformoluğunun bağıtlarının prioritetti negizki bağıtları anıktalgan. Strategiyanı işke aşıruu üçün prezident başında turgan koordinasyalık geniş tüzülgön. Bu sovetke bardık birliktin butaktarının, parlamentteki fraksiyalardın, oppozisyalık güçtördün, grajdandık koğumdun ökülderi girgen. Çoğun gönül bula turgan mesele bu ulut aralık mesele olgun. Antkeni kontrrevolüsyacıl güçtör ülke üstün tüştügünde Oş yergesinde 10. iyunda iki boğurdoş eldin ortosunda tağırak aytkanda Özbekler menen Kırgızların ortosunda ulut aralık janjaldı çıgaruğa jetişken. Bu janjalda 400'den aşık adam kurman bolup 20'dan aşık adam dayınsız jok bolgon. Göp adam jarakat algan.